Ассаламу алейкум амансыздарбы урматтуу мекендештер саламатсыздарбы мен оштогу Кыргызчек айылындагы сатыла турган 8 сотых жер тилкесине келдим мына ушул мен, мен турган жер сатылат бул курулуш кылганга толук 8 сотық. андан сырткары дагы 2 сотых жери бар ал 2 сотық жери турмаматов көчөсүнөн бери кирген жолу ошону кошкондо кызыл китеп боюнча 10 сотых жер тилкеси болуп калат турмаматов көчөсү Кыргызчек айылындагы тээтиги дарбазадан бери кирет бул жолдун узундугу элүү метр экен ал эми туурасы төрт метр экен төрткө элүү он сотых чыгат экен ушул жолу туугандар андан бери түз кирип келгенде курулуш кыла турган тегиз толук жери ушул азыр мен сиздерге ушул жерди жакшылап баяндап айтып көрсөтүп берейин мына бул дарбазасы тэтиги жерден дарбазадан турмаматов көчөсүнөн бери кирет бул жагы өзү ош өзгөн жолу ош бишкек трассасы ал жактан бир 300 350 метр шоруков көчөсүнүн жанындагы көчө аркылуу бери кирет 300 350 метрде ушул жерге жетип келет туугандар ал эми бул жагы кыргыз чектин центр тарабы жанагы Ору жакка дагы ошондой эле аралыкта басып чыкса болот азыр мен сиздерге биринчи жолун айтып берейин мына бул жолу туурасы 4 метр экен толук 4 метр чыгат экен ал эми узундугу 50-52 метр чыгат деди көрүп турасыздар унааны кеңири алып чыкканга болот Те, наржағын жагын уже тосуп баштаган экен көрүп турасыздар фундаментин жарымына чейин куюп деле коюптур андан бери келе турган болсок бул жагындагы фундаменттин астындагы подушкасын уже куюп коюптур ушул 4 метрлик жолду дарбазаны ошол жерге кооз жакшы дарбазаны коюп анан бул жерде, мисалы арка кылып жасап жүзүм ә, бак кылып ушундай өтө сонун жол кылып койсо болот Анда бери келгенде ушул жерге келип эле анан үй жақа кирип кетет туугандар ушул жерден баштап те наркы дуалдың кырына чейин барып такалат туугандар ошол жерден наркы бурчка чейин барып такалат бул жогорку чек арасы болуп калат а ошол бурчтан бул жагы тээ бурчка чейин барып такалат бул бар түндүк тарабындагы ошону менен мына сетка тосмо менен келип эле түз эле кеткен негизи тээ дарбазанын аркы чекесине чейин барып такалат ушул жер эми көрдүңүздөр бул жерди тегиз экендигин көрүп байкап турасыздар бул жерге аябай жакшы кылып жакшы проект менен үйдү сарайды кошумча курулуштарды курса болот жашаганга аябай ыңгайлуу жер бұл жагы мына кошунанын үйі бұл жагы дагы үйі үйү нары жагында дагы бар мына бул жакта дагы кошуна үйү багы менен бар екен. Бұл жакта дагы кошунанын сарайы нарыжакта дагы кошунанын үйлөрү турат тээ нарыжакта дагы бир көчө бар екен, ошо кыргызчек айылы бул жаккан болсо сүйлөшөсүздөр бұл жердин баасын кырк доллар кеми бар деп баасын қойды. кырк үч доллар кеми бар Жаққан болса, сүйлөшүңүздөр биз экранга телефон номерларын жазып койдук ошол номурларга чалып сүйлөшсөңүздөр келишсеңиздер болот жер өзі жакшы жер экен эми кыргызчаекти айтпаса дагы белгилүү ош e, бишкек трассасына жакын а жогору жагы ош трассасына жакын шаардан өтө алыс эмес өтө жакын эмес орто шаарда маршруттук каттамдар дагы каттап кыргыз чектин өзүндө айыл өкмөтү бар кыргыз чектин өзүндө спорт комплекси бар кыргыз чектин өзүндө мектеби бар бала бакчасы бар мечити бар ооруканасы бар раддому бар бүт бары бар туугандар а бул заправкалар бар маркеттер бар айылдың центрінде. көп нерсеси бар кыргыз жашаш менімше жақшы болсо керек деп ойлойм андыктан аракет кылып көрүңүздөр жердің баасын 43 үч сатуға қойды сатууга койду эртерээк аракет кылыңыздар бері көчөдөн бери столба отырғызып туруп эле электр линиясын тартып келсе болот екен андан сыртқары бұл жерге мына таза су жер участогуна чейін тартылып киргизилиптир мына бұл жерде шыланғадан су ағып тұрады. мынабул шланга туугандар көрдіңіздер мына су чачырап ағып тұрады азыр Су чачырап ағып тұрады. а бул шланга тээ жер астынан көміліп келіп, мына ушул жерден бері чыгарылыптыр көрдүңүздөрү мынакей ушул жаккан болсо эми эртерээк аракет кылып сүйлөшүңүздөр Қолдан чыгарбаңыздар деп айтат Біз экранға экранга телефон номурларын жазып қойдық. ошол номерларға чалып байланышып сүйлөшүңүздөр кырк үч миң доллар кемі бар екен, анан қызыл китеп документтері бар тағы екен чалсаңыздар же whatsapp аркылуу сүрөткө тартып жөнөт есі ээси көресіздер, көрөсүздөр узун туурасын көріңіздер есептеп назначениясын караңыздар нарыак бери жагын көрүңүздөр байқаштырып туугандар мына көрдүңүздөрбү жолы дағы кенен 4 метрлік жол туғандар. а бул жагы мына кошуна менен ортодо дубал фундаменти урулуп жатат нары жағы қошынаның дуалы, ошол дуалға чейін екен өзі, тээ чекеге көріп турасыздар мына жол жақа дарбазасын құрып қойған. азыр бұл бул дарбаза убактылуу дарбаза кейін зор дарбазадан қойып аласыздар Біз азыр мына көче жақа чықтық мына бул көчө кыргызчек айылындагы турманбетв көчөсү экен биз азыр жогору жагыны тартып көрсөтөбүз мына жолдун нары жагында арык бар экен бул жагында дагы арык бар экен ушундан түз чыкканда ушул кыргызчектин ооруканасына чыгат экен ал эми бул жагы түз барып эле оң жака бир аз кыйшыйып бурулуп нары чыга турган болсок ошол эле ош бишкек трассасы жанагы сары заправканын алдынан шорухов көчөсүнүн башынан чыгат тетиги жерде мечит бар мына балдар ойноп атат Егер алсаңыздар үй салсаңыздар жашасаңыздар сіздердің дагы балдарыңыздар ушул балдарға кошулуп ойнойт иншаллах. мына сіздердің жеріңіздер, аракет кыла